Депутат Сабиров койгон маселени добуш кылып коесузчу, жабык түрдө карасак туура болот. Сезимдүү маселе, анан курч маселе да. Рахмат. Эки депутаттан сунуш келип түштү. Аталган маселени жабык эшик астында кароону. Жабык эшик артында өткөн жыйында депутаттар экономикалык кризиске байланыштуу өкмөттүн баяндамасын угушуптур. Каржы базарындагы олку-солкудан улам азык-түлүккө болгон баа өсүп кетүү коркунучу бар. Ошол себептен айыл чарба продукцияларын өндүрүүнү өкмөт колго алып жатат. Ал үчүн дыйкандарга жеңилдетилген шартта жардамдар көрсөтүлөрү кабарланды дейт. Иштерди аткарып атабыз деп айтышты. Алдын ала иш-чараларды көрүп атабыз деп. Башка толук элек азыр. Мисалы кандай чараларга барышып атыптыр, доллардын немесин кармап калыш үчүн, ошол мигранттар маселеси болуп атат, рубль дагы куну түшүп кетпедиби? Аларга кандай иштер болуп атыптыр, Жалпысынан алганда азыр эми ошол эң башкысы азык-түлүк коопсуздугун сактоо үчүн иштер жүрүп жатыптыр. Алардын дыйкандарга болгон жардамдарын айыл чарба министрлигинен биргеликте кредиттер берүү жөнүндө, ошолордун татаал эмес, жөнөкөйлөтүп берүү жөнүндө, ошолор жөнүндө маалыматтар болду да азыр. Учурда айрым массалык маалымат каражаттары Кыргызстан менен Тажикстан Орусияга аскердик жардам көрсөтөөрүн жашыруун билдирди деп жазып жатышат. Бирок бул маалыматтын чындыкка жатпай турганын айтып, коргоо министри жокко чыгарды. Жааматтык коопсуздук келишимине мүчө болгон мамлекеттер согушка аралашпайт дейт депутат Дастан Бекешев. Анан санкциялар жөнүндө маселе жок. Кыргызстанга эч бир өлкө санкция киргизүү тууралуу маселе көтөрүлбөптүрбү? Айтышкан жокпу? Жок, азырынча айтышкан жок. Ошол боюнча санкцияны эч ким айткан жок, ачык. Бирок биз дагы массалык маалымат каражаттардан окуп атпайбызбы? ЕС аркылуу киргизебиз деп, ЕСке киргизебиз деп кээ бир ушундай айтып атышат да, сунуштарды берип атышат. Бирок азырынча андай жок. Жааматтык коопсуздук келишим уюмунун баягы функциялары кандай болот мындай учурда? Жок, бул жерде эч биз жоокерлерди биз жибербейбиз бияктан. Андай сөз болгон эмес бияктан. Украинадагы согуштун таасири Кыргызстанга да тийүүдө. АКШ долларынын курсу кескин өсүп, рубль түшүп кетти. Бул өз кезегинде экономикага сокку урушу мүмкүн. Анткени сырттан импорттолуп келе турган товарлардын баары доллар менен жүргүзүлөт. Мунун кесепети кымбатчылыкка алып келет. Ошол себептен өкмөт экономикалык кризиске каршы чараларды көрүп, соода жүгүртүүнү сом менен жүргүзүүгө аракет кылып жатышат. Ал эле эмес Кытай менен болгон кызматташтыкты күчөтүү алдында турат дейт. Бул боюнча өзгөчө бир чаралар көрүлөт. Неге дегенде бүгүнкү күндө мына көп мындай соода саттык мамилелер доллар менен болуп калганда, ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө биз Россия менен башка мамлекеттер менен мына рубль менен же болбосо Кытай менен юан менен ушундай бир чараларда бүгүнкү күндө өкмөт мындай иштеп чыгып атат. Бүгүнкү күндө расписанияны өзгөртүш керек. Мурда кечинде жаап койгон болсо границаларда, азыр ачышыбыз керек. Максималдуу түрдө Кытайдан жанагы товар ТМП деп коебуз, товары народного потребления, аларды алып келишибиз керек. Эмнеге дегенде ошолорду эгерде биз мындай көбүрөөк алып келип жанагы соода саттыкты Кытай менен негизинен мындай баштасак, ошол эле мезгилде башка мамлекеттер менен дагы кошуна мамлекеттер менен соода саттыкты мындай жолго салсак, Кудай буйруса, биз мунугу бүгүнкү экономикалык кризистен мындай жеңилдик менен чыгып кетебиз деген ойду айтып кетмекчимин. Өзгөчө мындай шартта Кытай менен кызматташтык күч алат деген сөз экен да. Кудай буйруса, биздин башка вариантыбыз жок. Айтсак, буга чейин экономикалык каатчылык боюнча президент Садыр Жапаров дагы билдирүү калтырган. Ал алдыда оор учурлар болорун айтып, өлкөдө ун жана дан азыктарына баа кымбаттап, улуттук валюта катуу басымга кабылышы мүмкүн экенин эскертти. Президент мындай шартта өкмөт бардык аракетти көрүп жатканын белгилеп, кыргызстандыктарга алтын сатып алууга чакырган болчу. Жолдар Бузумов, Улук Айсбеков, Нур Ньюс, Бишкек.